Колубуздан келишинче, акылыбыздын жетишинче, мүмкүнчүлүгүбүз жеткенче эле бир аз кино тартып көрдүк. Ошто сиздерди чакырып, ушуну жабык көрсөтүүбүздү баштап атабыз. Кош келипсиздер! Мага өзгөчө жакты. Азыр ушул элдин алдында дагы айтып бердим. Тарбиялык мааниси дагы өтө сонун экен. Турмушта ушундай нерселер болуп калышы мүмкүн и болуп дагы жүрөт деп ойлойм да. Негизгиси, тарбиялык мааниси бар. Бир төрт беш жеринде адамды бир болк этирип, солк этирип кое турган, бир ойлонто турган жерлери бар экен, анан күлө турган жерлери бар экен. Негизгиси, мага жакты. Айрыкча мага Садыктын баягы больницадагы больнойду, чолокту көчкө тепкен жери жакты. Буяка качып, бияка качып, мага ошол жер аябай жакты. Эң кызыктуу жери мага ошол болду. Садык өтө сонун, жогорку деңгээлде ойноптур. Анан ошол жалпы актерлорго, режиссерлорго рахмат. Адашпасам, бир экинчи, үчүнчү киносу болуш керек Асад Продакшн менен бирге. Негизи Кыргызстанда ушундай бир кино жаатында, кино индустриясы, комедия абдан өнүгүп баратат. Ошого салым кошуп, Универсалдын киносу да мага абдан жакты. Өзгөчөлүгү күтүлбөгөн жерден, анан бири бирине баягы эме деп коет го, связка деп коюшат го, уланып уланып кеткен тамашалары, анан бир тараптан тарбиясы дагы мыкты экен. Баарыңарга сунуштайм. Кудай буюрса, жалпы Универсал командасы тарткан «Аялыма күйөө издейм» кино комедиясы сиздерге жагат деген үмүттөбүз. Анча мынча жерлеринде биз дагы бар. Жакшы, маанай, жагымдуу көңүл каалайбыз. Универсал командасы, сиздердин ишиңиздерге албан албан ийгилик! Рахмат. Негизи ушул команда Оштун жигиттери, анан Тайырбек Бишкекте жумуштарды бүтүрүп жүрөт. Негизги чоң жумуштун көпчүлүк бөлүгүн Тайыр кылат. Азыр Бишкекте кинотеатрлар менен иштешип жатат, бирок актриса кызыбыз, Тайырбектин кызы келген. Айлинге бир кол чаап коюңуздар же бир сүйлөп коесуңбу? Кандайсыңар? Жакшы көргүлө. Кино действительно жакшы болуптур. Жигиттерге, Садык, Актилек, Тайыр Бишкекте экен, Жакшылык, Калыбек, бир кол чаап коюңуздар жигиттерге. Шумкар, Шумкар, кел. Ыраазычылык айткым келип атат. Жакшы ойноп турсуңар, кинонун мазмуну абдан жакты. Терең мындай үй бүлөлүк тарбия жакшы экен мазмуну. Силерди биринчи киноңор менен эле, биринчи бүгүнкү ачылышы менен куттуктайм. Ишиңерде мындай да, мындан кийин дагы ийгилик боло берсин. Аябай сонун экен. Кудай кааласа, булардын дагы келечеги кең экен, жолдору ачык болсун. Эми булардын дагы тынч болсун өмүрлөрү, өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары бекем болсун. Ушундай кинолордон жакшы дагы тарта берсин, пайдалуу, тарбиялуу кинолордон. Главный, менен эле айдай бересиң. Э, кичине кое берип койсоң, э, сен деле жумуш бар, менде деле жумуш бар, мен деле шашып отурам. Өлтүрүп койсоң эмне болот, а? Башыңызда опухоль бар экен. Мен ошондо көп жашабайм. 1,5 ай гана убактыңыз бар. Тагдырларың калп айтат. Калп айтат? Көп эле жашаймынбы? Өлбөймүнбү? Сен бир айдан кийин өлөсүң. Мен сага башка эркек таап койдум. Мен сени менен ажырашам. Жакшы эркек мага табыш кой. Бир ай ичинде аяшың аны жакшы көрүп, менин көңүлүм алыш керек. Мен жок болсом, ким менен баш кошмок акты? Университетте менин факультетимде окуган балачы. Шуңкар беле аты? И ошол балага тийсем керек эле. Кой, Шуңкар, эй! Апаңа жакшы карагын, э? Макул. Бул эмне? Мен сени жакшы көрөм, кызым.